Үй-бүлө бул улуу калктын пайдубалы. Ар бир үй-бүлөдөн келечекте калың журт жаралат эмеспи? Сиздерге жакшы кабарыбыз бар. Жакында Бекем үй-бүлө аттуу долбоор старт алганы турат. Анын ичинде биз эң эле куандырганды буюрса жаштарыбызды нике курууга даярдоо курстарын баштайбыз. Бизде бул нерсеге жогорку окуу жайында да окутпайт, мектепте да окутпайт жана ата-энелер дагы идеалдуу даярдай албайбыз. Ошондуктан бул курска жаштар алдын ала чогуу келишсе болот, же болбосо кыздар өзүнчө, жигиттер өзүнчө каалагандай форматта келип, катышып, үй-бүлө курууга даярдык көрүп кетсеңиздер, биздин эшигибиз сиздер үчүн дайыма ачык. Ал эми экинчиси, ар бир жубайдын ортосунда келишпестик болот, ар бир жубайда түшүнбөстүк жана ар кандай туңгуюкка такалып калгандай сезимдер болот. Мына эгер ушундай абалда турсаңыз, анда биздин сабактарыбыз дал сиз үчүн эң эле жөнөкөй. Кантип кечирим сураш керек, кантип келишпестикти чечиш керек, бири бирибизди кантип шыктандырсак болот, ортодогу сүйүүнү кантип сактап калып, кантип өстүрсөк болот, мына ушул темалардын алкагында чакан топто аябагандай терең сүйлөшүп, ар кандай көнүгүүлөрдү кылабыз. Ал эми кийинкиси биздин апалар, аталар үчүн кубанычыбыз, келечегибиз болгон балдарды тарбиялоо темасында сүңгүп кирип изилдейбиз. Ар бир баланын психологиялык тибине кайрылабыз, кантип шыктандырыш керек, канткенде алар эрки күчтүү, канткенде өзүнө ишенген, өзүнө берген баасы жакшынакай бала болуп чоңоет. Мына ушул жөнүндө психологтор, атайын эксперттер сабак өтүшөт. Андыктан шашылыңыз, буюрса март айынан баштап биз группа топтой баштайбыз. Бул жакта берилген маалыматтар боюнча телефон чалып жазыла берсеңиздер болот, бардык шарттарын телефондон түшүндүрүп беришет. Кош келиңиздер!